аралыктан окуттууну улантабыз. 11-класс алгебра жана анализдин башталышы. N даражалуу тамырга 2-нчи сабакты өтөбүз. Математика мугалими Дамир эже. Бүгүнкү сабакта N даражадагы тамырды көбөйтүүчүнүн сыртына чыгарууга мисалдарды карайбыз. N даражадагы тамырды камтыган туюнтмаларды жөнөкөйлөтүүгө карата мисалдарды иштейбиз. 402-нчи көнүгүүнү карайлы. Көбөйтүүчүнү тамырдын сыртына чыгаргыла дейт. Асында 6-нчы даражадагы тамырда 64 көбөйтүлгөн A'нын сегинчиси Б'нын 11-нчи даражасы экен. Муну төмөндөгүдөй кылып жазып алабыз. 64 бул 2-нин 6-нчы даражасы экенин билебиз. A'нын 8-нчи даражасын 2 көбөйтүүчүгө ажыратып алабыз. A'нын 6-нчы даражасы A'нын квадраты деп. Б'нын 11-нчи даражасын Б'нын 6-нчысы көбөйтүлгөн Б'нын 5-нчиси деп жазып алабыз. Анда карагыла, бул жерден 2 тамырдын астына чыгып кетет. A'нын 6-нчысы дагы чыгып кетет. Б дагы чыгып кетет. Дагы 6-нчы даражадагы тамырда А квадрат Б'нын 5-нчи даражасы калат экен. Экинчи көнүгүүнү карайлы. Кубтук тамырда 54 көбөйтүлгөн A'нын 10-нчу даражасы. Муну дагы жазып алабыз жөнөкөйлөтүп. 54-тү 27 көбөйтүлгөн 2 деп жазып алабыз. A'нын 10-нчу даражасын A'нын 9-нчусу көбөйтүлгөн А деп жазып алабыз. Кайра эле A'нын 10-нчу даражасын берип кайра жыйнасак. 27 бул 3-түн кубу. Демек, кубтук тамырдан 3 чыгып кетет тамырдын астына. A'нын 9-нчусунан A'нын кубу чыгып кетет. Кубтук тамырда 2 көбөйтүлгөн А калат. Мынакей. Оңой эле биз булардын баардыгын тең 8-класста өткөнбүз. Тамырдын астына чыгаруу, тамырдын астына киргизүү деп квадраттык N даражалуу эмес квадраттык тамырларда. Ошон үчүн силерге эстесеңер жеңил эле болот эсептерди чыгарганга. 403-көнүгүүнү карайлы. Эми биз тамырдын астына киргизүүнү карайбыз. 8-класста өткөнбүз, квадраттык тамырдын астына киргизүү, тамырдын астынан чыгаруу деген. Биз азыр N даражалуу тамырды карап атабыз. 403-түн A'сын карай турган болсок, минус B 4-нчү даражадагы тамырда 3-кө барабар экен. Киргиздик, карагыла. Минус B'нын 4-нчү даражасы деп киргизип алдык. Кайра эле эгер тамырдан чыгарсак, минус B тамырдын сыртына чыгып кетет. Эми бул жерде карайлы. Минус санды жуп даражага көтөрсөк, минус B'ны плюс сан чыгат. Ошон үчүн бул жерде 3 көбөйтүлгөн плюс B'нын 4-нчү даражасы болуп калды. Биз бул жерге сан койбой туруп эле өзгөрмөнү даражага көтөрүп койдук. Г'сын карайлы. Минус АБ кубтук тамырда минус 4 дейт. Мында биз минус A'нын кубу деп киргиздик. Анан B'ны дагы B'нын кубу деп киргиздик. А минус 4 өзү эле бар болчу. Эми ушул жерде момундай ой жүгүртөбүз. Минус менен минусту көбөйтүп жиберсек, плюс болуп калат дагы. Биз төмөндөгүдөй туюнтманы алабыз. Кубтук тамырда 4А куб Б куб. Биз көбөйтүүчүнү минус АБны кубтук тамырга киргиздик деп айтабыз. Эми 406-нчы көнүгүүдө дейт, бөлчөктүн астында тамыр болбогондой кылып берилген туюнтманы жазгыла дептир. Бул дагы биз мурдагы өткөн темаларга байланыштуу 8-9 класста. Бул мурда мынтип айтчубуз. Бөлчөктү иррационалдыктан кутулткула депчи. Тамыр астында квадраттык тамырда 7 минус квадраттык тамырда 5, бөлчөктүн алымында 3 экен. Кандай кылып келтирчү элек эсиңерде барбы? Эгер иррационалдыктан кутулуу үчүн эмне кылчу элек? Туура, бөлчөктүн негизги касиетин колдончубуз. Ал кандай касиет эле? Эгерде бөлчөктүн алымын жана бөлүмүн бир эле оң санга көбөйтүп жиберсек, бөлчөк өзгөрбөйт деген. Анан кийин тамырларды чыгарып атканда түйүндөшүү деген бар. Моореки тамыр астында 7 минус квадрат тамыр астында 5-тин түйүндөшү ал оңу болот, анын плюсу болот да. Мына тамыр астында 7 плюс тамыр астында 5. Биз ошону бөлчөктүн алымына дагы, бөлүмүнө дагы көбөйтүп жибердик. Эми бул жерде
эки туюнтманын айырмасы менен суммасынын көбөйтүндүсү 7 класста кыскача көбөйтүүнүн формулалары боюнча өткөнбүз. Тамырасында 7-нин квадраты минус тамырасында 5-тин квадраты болмок. Тамырасында 7-ни квадратка көтөрсөк 7 чыгып кетет. Тамырасында 5-ти квадратка көтөрсөк 5 чыгып кетет. Демек ошентип көбөйтүндүн жазып алдык. Бул өзү эле калат. Эми бул жерде эмне калат? 2 калат. Туура мынакей жообу биз эмнеден кутулдук? Бөлчөктүн астындагы тамырлардан кутулдук. Дагы бир мисал карап көрөлү. Ушунун эле бысын карап көрөлү. Мында а минус квадраттык тамырдеги, а плюс квадраттык тамырдеги. Дагы эле эмнени колдонобуз? Жогорудагыдай болгон эле алымындагы, бөлүмүндагы а минус квадраттык тамырды 2-ге көбөйтүп жиберебиз. Анткени бөлчөктүн бөлүмүндөгү тамырдан кутулушубуз керек. Жанагыдай эле эки туюнтманын суммасы менен айырмасынын көбөйтүндүсү алардын квадраттарынын айырмасына барабар десек, а квадрат минус тамыр астында 2-нин квадраты болмок. Бул жакта кыскача жазып койдум мен. Квадраттык тамырдан 2 чыгып кетет. Ал эми алымы болсо өзү эле жазылат. Муну деле көбөйтүп койсо болот. Квадраттык үчмүчөгө айланып кетет. Биз ошол бойдон эле калтырып койдук. Эми 407 көнүгүнү карайлы. 407 көнүгүнүн высында төмөндөгүдөй мисал берилиптир. Эми бул жерде ойлонолу. Бөлчөктүн астындагы тамырдан кутулуш керек экен. 4-нчү даражадагы тамырда 4 экен да. Аны биз мен мындай кылдым. Бул жерде 4-тү тамырдын астына киргизип жибердим 4-нчү даражада деп туруп. Анан кийин тамырдын касиеттерин өткөнбүз. Эгерде экөөнүн тамырларынын көрсөткүчтөрү барабар болсо, биз бул экөөнү бөлчөк түрүндө жаза алабыз. Bundan 1'de çıkarıp gördüm. X'de özünce жазып алдым көбөйтүүчү кылып. Анда bir тамырга жазып алсак 4'түн 4-нчүсү бөлүнгөн 4 болуп калат. Эми бул жерде кыскартып жиберсек болот да. Эмне калат? 1 бөлүнгөн x'ти кайра көбөйтүп жибердим. Бул жакта 4 менен мунун даражасын бирөө кыскарып кетсе, x'тан 4-нчү даражадагы 4'түн кубу калды. Бул эсептердин бардыгы тең аябай кызыктуу, жөнөкөй. Силер дагы чыгара аласыңар. Силердин колуңардан келет. Мен үйгө тапшырма берем. Өз алдынча кайталап темаларды чыгарып аракет кылгыла. Тапшырма. Видео сабактагы мисалдарды түшүнүп, анан көчүрүп дептерге жазасыңар дагы. Окуу китебиндеги 402 көнүгүнүн Б-сын, В-сын, 403-түн Б-сын, В-сын, 406-нын В-сын, Г-сын жана 407-нин А, Б, Г-сын өз алдынча чыгарып эсептеп мага жибергиле. Кийинки сабакта жолуккуча саламатта калгыла.